бул ден соолуктун спорт катары бир булагы. Анткени бий аркылуу адамдын келбети, ден соолукка болгон пайдасы көп. Бүгүн биз сиздерге Нур би ансамбли жөнүндө кеп кылабыз. Ош шаарындагы Нур бийчилер тобу 2013-жылы алгач Жомарт Бөкөнбаев орто мектебинде түптөлүп, анда 3 бала, 3 кыз болгон. Убакыттын өтүшү менен алардын саны 100 окуучуга жетип, 2014-жылы алгачкы жолу кыргыз жана башка улуттун бийлери коюлуп, аларга формалар тигиле баштайт. Ансамблде баардык улуттун бийлери, заманбап эстрадалык бийлер үйрөтүлүп, ар бир бийге өзүнчө формалар тигилип, келген ансамблдеги ар бир окуучу үчүн жөн гана бийлеп кетүү эмес, сергек жашоо, ден соолукту чыңдоо, жоопкерчиликтүү, тартиптүү болууну да үйрөтөт. 2016-жылы ансамбль Ош шаардык келечек балдарын чыгармачылык борборуна биротоло келип, ушул борбордон ийгилик арыштай баштайт. Шаардык мамлекеттик иш-чараларда тынбай катышып, элибизге маданий руханий жактан азык тартуулап келүүдө. Шаардын өзүндө гана чектелбестен республикалык эл аралык конкурс фестивалдарга да катышып, 2016, 2017, 2018 жылдары Ысык көлдө өтүүчү Ысык көл досторун чакырат эл аралык кароо сынакта 2, 3 орундарды катары менен алса, 2019-жылы Казакстандагы Астана шаарында болуп өткөн эл аралык конкурста 1 орунду ээлейт. 2019-жылы Ош, Жалал-Абад, Баткен 3 областар арасында бийчилер арасында 3 орунга ээ болсо, 2019, 2020, 2021 жылдары Түрк элдеринин достугу аттуу эл аралык конкурска катышып, дипломат, лауреат жана 2, 3 орундарды ээлешет. Андан сырткары Алматы, Ташкент, Наманган, Андижан шаарларына жолдомо утуп, ансамблдын кыздары эс алып да келишти. 2023-жылы Турциядагы фестивалга да катышып келишти. Ал эми ансамбль 2022-жылы алгачкы жолу Кыргызстан кинотеатрында чоң масштабтагы отчеттук концертин берет. 2023-жылы Кыргыз драма театрында 2 жолку отчеттук концертин тартууласа, бүгүн 2025-жылы 3 жолу отчеттук концертин берип отурат. Ансамблдын алдыда кыла турган иштери арбын. Быйыл ансамблге 12 жылдын жүзү болуп отурууда. Нур бийчилер тобун түптөгөн жана азыркы күндө көркөм жетекчиси катары Бүпсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин хореография коллективинин менеджери, педагог бөлүмүн аяктаган хореограф Топчу Отурбаев жетектеп келет. Я Шигай Нина Николаевна, мне 62 года. Я занимаюсь спортом с 5 класса. А постоянно занимаюсь танцами уже 8 лет. Мне очень нравится танцевать. Это как мое любимое хобби и любимый вид спорта. Я за здоровый образ жизни. Я очень люблю танцевать. Знаю 15 танцев. Спасибо большое нашему Агаю Топчу, который научил меня танцевать, научил быть дисциплинированной, научил видеть мир другими глазами. Я стала более такой раскрепощенной, более уверенной в себе. Спасибо ему огромное. Поэтому советую вам, приходите к нам в группу, будем вместе танцевать. Танцы – это здоровье. Кто хочет быть здоровым, пожалуйста. Мен атым Абдивалиева Айдай, мен 14 жаштамын. Мен бул Нур би ансамблине келгениме жарым жылдан ашытат. Мен жарым жылдын ичинде 6-7 бийлерге үйрөндүм. Мен бул би ансамблине мен апам алып келген. Мен апам алып келип Топчу агайдын колуна тапшырган. Мен келгенимде бул ансамблге менин салмагым 78 эле. Азыркы менин салмагым 50 килограмм. Топчу агайга мен апам алып келгенине өтө кубанычтамын. Мен апама жана Топчу агайга рахматымды айтам. Рахмат чоң. Меня зовут Бекенбаева Асема, мне 16 лет, и ровно 8 лет моя мама привела меня в этот ансамбль «Нур», и за эти годы я успела выучить очень много народных танцев. Я и поняла, что это не просто движение, а это мое хобби, это мое все, это стало частью мной. И за эти годы я выступала в Ташкенте, в Казахстане, в Бишкеке,
и в Иссык-Куле. Мы там заняли очень даже хорошие места, первые, вторые места. Также я выступала сольно. Еще буквально в прошлом году, 2024-2023, мы поехали вместе с коллективом в университет Бишеналиева по хореографии. Мы там взяли... Мы целую неделю там учились и взяли сертификаты. Это означает, что мы можем работать сами как хореографы. Мы взяли опыт. Мы поняли то, что... Я поняла то, что это мое. Я в будущем хочу продолжить эту работу. И я надеюсь, что я стану очень хорошим хореографом, у меня есть опыт и стаж. Менин атым Сабина. Мен Нур бийчилер тобуга келгениме 6 айдын жүзү болду. 6 айдын ичинде топчубай агайыбыз бизге заманбап кыргыз бийлерди үйрөттү. Биз 6 айдын ичинде көп концерттерге чыгып бийледик. Топчубай агайыбызга чоң рахматты айтам. Албетте, Нур бийчилер тобуна мындан ары дагы бир топ ийгиликтерди жана бийиктиктерди арыштап багындыра бергиле деп каалайбыз.
Ассаламу алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар, аталар, апалар, Ордолу Ош шары, Бабур театры, Нурби ансамблин отчеттук концертине бардыңыздар, куш келипсиздер. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа, дорогие гости, жители нашего прекрасного города Ош. Добро пожаловать на этот замечательный, прекрасный концерт. Концерт прекрасен в том, потому что в нем участвую я. Дорогие дамы и господа, еще раз добро пожаловать! Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Nur ansamblining отчетlik konsertiga hammalaring xush kelibsizlar. Ahva, 掌声欢是时候dersin. Qandaysizlar? Yaxshilab o'tirasizlar, yaxshi kelib oldingizlarmi? Sonun keremet, Ordu Osh shari. Бүгінгі концерттен алып барушы болып мен шайландым. Мен өзімі таныштырып қойын, кейбірге танымағандарға. Мен Қырғыз Республикасының маданиятына емгек сіңірген ишмер, жазушылар союзы мүшесі, белгілі Раматылы Қудул, сатирик, ақын, Рахман Разықтың оқушысы, Раматылық емес, 3 жолы жоғарғы кеңеске депутатқа қойып өтпей қалған, 4 жолы ковид болып өлбей қалған, 2 жолы үйленіп, 3-сіне ниет қылатқан Тынар Құрбаналиевтің оқушысы Қожо Жақпаров мен болам. Ассаламу алейкум. Рахмат. Бүгінгі концерт бұйырса, бүгін Нурби ансамблінің отчеттық концерті. Мен сіздерге бір сұрау берейін. Нурби ансамблі қашан негізі açılған, қашандай идея келген, қайсы жылдар сіздердің ойыңыздарша, қанша жыл болды? Бір қолды көтерсеңіздер, кімде мындай тура жооп бар? Жоқ, қайсы жылы? 11 жыл болып қалады. Атыңыз кім? Акинай қарындашымызға бір қол шағып қалсаң. Рахмат, тура емес. 12 жылы ең тура Нурби ансамблі 2013 жыл 12 ноябрда açılған. Bir қатура қол шағып қосуыңыздары болыр еді. Қырғыз елімдің тойларында, жақшылықтарында қызмат қылып жатады. Әлеме, урматтуу коноктору, буюрса биз концертибизди баштайбыз. Концертте маанаңыздарды 5 кылыңыздар. Бүгүн эс алабыз. Әлеме, кайрадан сиздер үчүн сахрада Нурби ансамблі Кызыл гүл би менен досаңыздар. Şaşırın aydın
Шах достар, Нурби ансамблі концерт өзіндегі бір сөйлі құнығы тағырық айтқанда Қырғыз Республикасына емгек сіңірген артист Төкмө ақын Абдубали Акимбековаға шақырасыз бір қатыра қолшалар міне. Amanbın gelim zaldağı hamman astım baldarım. Hazır ele birleştiğine Kımçabel Kırgız cergeden. Bolbosu kadimgin koşarım bolbosum Kırgız degen ülkeden. Nurdum bugün de kızları buyursa kalkım ağırda bireli akındım bolsun sıylara. Andan amansın argudu barıngar. Buna top dolup geldi görücü kadimki babalardan başlagan. Umayenem taşlagan ulu joldun çeginde. Rahmat aytam kalın jurt uşunday ul kızlardı toptoğun. Uçuğun ulu qaracın umayeneden başlagan. Kanan oy kadimki çoğalaydın çoğ tosu ulu toğdun ulangan. Alemin nur degen toptu kurgan var. Elge gönül burgan var. Ağam menin gelettep başından ak batasın berettep. Akın ağam gelettep buna kızlarına top dolgun. Kımça beldim varına kızmatın kılıp berettep. An demese kalın jurt bugün bilim beycilder ötüptür. Buna karkıraday tizilgen başından ulu biyçiler. Alemi kızgaldak yüzdöy karaça hazır çıkkan kırk kızım. Al degen ertenkinin doy emgege. Buyursan kuşularga tallanın. Buyursa jakşılık bolsun bergege. Emin alakança koygulan 600 kızdı çoğultkan bayağı menin karaçı topçuva yenimdim bugün emgege. O topçuvaygan rahmat top dolgun atan yenege aruvakta şangılgan. Kadimki kuttun şarımda kurçalgan eldim barına. Bunun barbagan jeri kalmadı. Dalay mekendi gördük başka el. Bolbosum oşolurdun töründe. Oşluk çıkkan jaşlardı. Eçen karaçı binin elgen arnadı. Rahmat atan yenege hazır zal dolturgan barın. Kuşum ardımda turgan baldara. Alardım bugün bayramı tatlı büyü bolbosu. Büyü sarası yaktı bolbosum hamman astın canında. Kadimki kanike yenem baş bulgun ay çürüktü usullar. Kız saykalı menen oyloğun karım kurman candatka baş bulgun. Buyursan erten bulardın atağı getet alıska. Jakşılardın barısı görse caynap gelgen turbaylı. Zal tolu bugün atende süyüktü oşol karaça. Baldardı koldu barısı jakşılıktın barısın. Kandap gelgen turbaylı biçi degen özgöçe. Arele kim bilebeyt alardın jolu başkaça. Bulardın başkan jolu taptasa. Nur degen bugün karaça. Top dolgundan bir jakan hazır eldir aytı zaldağı. 12 yıl ötüptür ılayım kadimki oşol şarımday. Kançalap yıllar ötkürsün dağı tileymin. Aranardan baldardı kızlardı koşup bergile. Ertenkinin eğleri bularga kandı görgüle. Abalkim başçılar gelse bu yerde varınar jardan bergile. Ertenkinin eğleri barımız jardan çoğulur. Bütünday jaşlarga versek tuğanlar uşunday jakşılıkты görgüle.
Emi topçu ayda yedimene tolkuy versin darmanı. Topçu ay degen öçuvak uşul önör postordun dalayın şarıbısta tandada. Ar biri de karaçı özgöçö kılat mamile dalay jakşılardı doy candada. Dağı da emgekçil idim karaçı buna aslar kimlerdim barını arjaktan sivet aldırıp teatrga koşulup çoğ jorgonu saldırıp bolbosam ekranın aldırıp şarımdağı karaçı men degen baldardım barın taptırıp süretçülerdi kaleme kızlardı tartıp bergine erten tarih bolsun dep aytıp tandap kelgen Turbayba kelecektim varısın kamdap bergen Turbayba an demese kalın yurt bugünkü çoğ bayram saltanat ulansın oşol tüvelip buyurursan oy 12 emne boluptur 120'ga çıkışsın jalpыбыз çoğulup görüp jürelim. Topçubayga den soluk alan gedemen uşul janında gelip kalganda yedice kaçan gelin beni kılasın dep gede tamaşalap koyamun. Mınan al deylep bugün östürgön apası turat bu yerde. Al deylep bugün östürgön ustatları canında. Bolbosam kançalar görsün kamılga. Elge kızmat kıla versince el üçün görüp kamılga. Buyursa kelin düğde bulurmuş. Ağaçayın kalın yurt barın akbatanı bergile. Emin 6 saat turbayım artımdan 600 biçim olturat. Alarga gezek bereyin. Çoğulu alıp elbenen o alakan çağıp göreyin. Buyursa ömürdü versin ılayım. Kalgan katkan geplerdim artımda bugün bakıldap. Bugün alıp var üçün inim var. Tuğandar alarga gezek bereyin. Qırgız Respublikasına emgek singin artist Türkmakın Abdubali Akembek Fagay. Biz Lantaylı hazır бұл жаққа концертке шақыра тұрған қонағыз Qırgız Respublikasına emgek singirgen artist көптеген хиттерлардың авторы. Тосалыңыздар Гүлжігіт Сатыбеков келелбай қалды. Işler çıkıp қалған ұқсайды, біз концертті үзбалантабыз. Сіздер үшін кейінгі шығарыш есімде Нурби ансамблі. Тосалыңыздар.
Биз улантабыз Ак Бакай Эргиме Нур Бейтова. Биз улантабыз Гүлдүн Жейги Нур Бейтова. Тосаңыздар.
Kol şovları. Мы продолжаем. Танец попури.
наши ручки. Биз унутабыз 6-күн кечинде. Мы продолжаем. Танец детства. Танцевальная группа «Нур». Детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, ты куда постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. На нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Kol çabuk olsa tol köşep çurqa жатқан қыздарчы. Рахмат. Nerede mına ошол кыздардын ата-энелери отурасыздарбы, мындай туугандары? Мындай сонун болсо керек, кызың бийлеп атса суктанып, "Ана менин кызым да жактагы сары деп, биякта кара меники да" деп. Биз ушундай эле бүгүнкү концертибиздеги бир сыйлуу коногу бар. Тагыраак айтканда, эң жашы улуу конок бүгүн концертте. Бексултан Бекмурзаев кол чабып коесуздар. Эң улуу. Жүрек жарысын тарсын айдан табасын тартыма дала сен болуп алтыныңлага жагасың жолса күнделе жүрөгүм муз беле кыйнадың сен неге кыйнадың сен неге Бол күйіп жанамын, жолыңды қачан аламын. Өзіңді тағдыр бұйырса, өмірлес қылып алайын. Сыр болма ағада, қиынадың садаға, кетпейті башқаға, жылар арманға. Bir ырдап микрофонду бергisi келбей калды го. Бексултан Бекмурза бир кол чаап коюңуздарчы.
Гүлжигит Сатыбековди бір ұрып кішілетіріп қойғандай ғой. Бұл бала 10 жылдан кейін арқасынан әзіректер Бексұлтан әке, деп жүрген болады. Бексұлтан Тайлы, қайрадан сіздер үшін танцевальная группа «Нур» вальс для вас. Қыздар көп, Ояқта жүрсең жаңа мың көп қыздар, періштелер. Жақсы еле болтағы концерт, соның болтағы? Рахмат. Әме сахнаға шақыра тұрғандағы бүгін концертіміздің бір қонағы. Бұл инсан мен ошол 2012 жылы сахнаға бірінші жол алып шыққан. Бұл өзі дағы жоқ болса дағы телефонда Талант Анарбаевтың жанын алып келген инсан, ағайым, әкем, ұстатым, ошол ағайды шақырайын. Сіздердің қолшаңыздар менен сахнада қырғыз қудулдардың арасында өзінің орды бар, өзінің авторитеті бар. Қудул парадис ырчы Қанат Шанаев. Дычакбаров Қожа Юлдаш Қожаевич. В общем, шакарат болып кеткен. Ой, рахмат, жүгініп қойылым, Құдай жалғасына. Микрофон кішіне звук беріп қойылады, ше маға ұғылбайды, ау. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Бир ам чоткий концерт болуп атат. Мынакта эми сиздер көрбөйсүздөр, мынакта. Сиздерден да көп экен биактачы. 718 та бала жүрөт мынакта. Кызын эми ошонча. Ушунча балага, кызга каяктан форма тапты? Мына топчу. Келиңиздер. Şu балдардын ата-энелери үгүт берди. Topçu berkesen kam. Berkesen topçu. Men mına şu balaga tаңгалы өрөм де ямандай. Жан дүйнөсү башкача бала.
Топчу сен чыга элек белең сахнага? Жоқ, шығалек болсын да. Ha? Шығалек болсын да, сюрприз болсын. Мен чакырып алыпмын. Бир жүгүнүп кой анда топчубай мынаке. Кетпей тур. Мен билбептим туугандар, кечирип коесуз. Бул сахнага али чыга элек эле да мен буну чакырып алыпмын кеңгирапчы. Мен бул балага өтө таң калам мындай, жаман мындай. Көп жылдан бери мындан 9 жыл мурун бир борбор ачкан элем да, ошол борбордо биринчилерден болуп өзү мына би группасы менен ошол группага кошулган. Азыркы күнгө чейин чогуу иштешип келебиз. Мен бул баланын экинчи жолу концертине катышып атам, бир Киргизияда бир койгондо катышкам. Ошондо көргөндөр бар беле? Ошол эле ата-энелер экен. Мен эмнеге таң калам бул бала? Көп канча жылдан бери иштеп мына ушу бийчиге үйрөтүп келатасың, балдар, кыздар? 12 жыл болды. 12 жыл болду. Ой, молодец. Бул кыздарга да өзү сабак берет экен, Кыздар мындай тургула, андай тургула. Өзүм кызга окшоп кеттим. Топчу мээлем, сен жаныңда сүйлөш Нито экен, кирер, концерт менен куттуктайм, Молодец. Ой, шундай туугандар, өзү да бир аз баягы мындай мүнөзү ошондой экен. Мен буну баягы кээ биркилер башкача ойлой берет да, ушундай да бала болобу депчи, мындай балдар бар го. Ошого анан мен аны маскаралоо иретинде эмес туугандар. Мүнөзү ушундай болуп калган. Себеби 12 жылдан бери тарбиялап аткан жаман көп да, бир 200дөн 300гө жакын балдар, кыздар. Мынандайынан баштап ошого чейин экен. Кыздары, балдары бардыгына өзү формаларын тиктирип, өзү үйрөтүп, өзү неме кылат экен, бар жокту. В общем, молодец. Дагы бир кол чаап койгула ушу балага. Чыгармачылык, ийгилик, чындап мээнет кылат экен. Той кылсаңыздар, мына ушул нур бийчилерди айтыңыздар. Себеби булардын өзүнүн школасы бар, өзүнүн тартиптери бар, өзүнүн бүт документальный, кыскасы, чыныгы бийчилер. Алиги тойлордо азыр бийчилер чакырсаңар, төртөө папыти келип эле баягы. Жолдо али тойлорго шашып жүрө беришет го, ресторандан ресторангачы бийчилер. Ушу ресторанга кирип чуркап кетип атып, улама чачтарын улап чуркап кетишет го. Ошолордон караганда мыналар оригинал бийчилер. Молодец. Бар болгула. Биякты көрдүңөрбү, көрбөдүңүздөр билбейм. О жерден баштап, кире беришке чейин кийим болуп кетти, материал. Ошол кийим менен топчунун бийчи кыздарына, балдарына, полный бийчилерине кийим менен камсыздалган нерде Наргиза деген эже отурат, бир кол чаап коңуздар, мына туруп кой. Ушул аял полный тийип берет мына. Менин да канчамча аллас көйнөктөрүн тийип берет. Топчундукундай кылайынбы дейт, жок деп. Кыргызстандагы айымдар, апалар, сиздер бизден дейм, мына эркектерден караганда 3-4 кадам алдында турасыздар. Далил катары эсептеп берейин, баатыр эне деген статус сиздерде бар, Баатыр эне деген статус бар. Неге баатыр ата жок, ушуга таң калам, апа. Не себептен баатыр ата жок? Как будто баатыр энеге баатыр атанын тиешеси жоктой да, эмне? 4-5 баланы ону айлөккөн таштап кеткендей да. Мисалы кыз узатуу тойлорго да алып барып калсак, кыз узатуу тойлордо күйөө баланы достору менен босогодо турат, даяр турат, тосуп алайлы десең, күйөө бала дагы достору менен келет дагы, кире бериште эки апага гүлдү берет дагы, эки беттен өп туруп, өзү келинчегине бере турган гүлдү кармайт дагы, төр жакка барып кармап турат. Ошол жерде дагы аталарга нагам жок да, ошол жерде. Турабы? Бейиш энен тапан астында деген сонун бир статус бар апаларга, аялдарга. Кудай Таала тарабынан берилген бир өзүнчө бир неемат. Бейиш энен тапан астында. Атанын тапанын астында бир бала барбы? Не бар аталардан астында? Ким айтат мени? Бейиш бар. Бейиш энен тапанын астында болду. Атанын тапанын астында эмне бар эже? Не бар? Патак бар. Энен тапанын астында бейиш болсо, атанын тапанын астында билбесеңиздер билип алыңыздар, кытыгысы бар экен катабычы. Ошол сен бар экен да. Анан дагы бир молдокелер айтып калат, Куранда бар, хадисте бар дейт. Аял киши бирди төрөсө, ошол төрөгөнгө чейинки күнөөсү аргылат экен. Ой, бул сонун дагы бир касиет, неемат, эркектерден өзгөчө мындай 3-4 кадам алдындасыздар деген дагы бир далили.
бирди төрөсө аял киши ушу төрөгөнгө чейин күнөөзлөрү ар болот экен, таптаза пакиза болот экен. Анан дагы күнөө кылышат экен, булар дагы бирди төрө болот экен, ошо менен зор болуп жүрө беришет экен анан. Бирок ушунча канча кадам эркектерден алдында болсоңуздар дагы эркек кишинин бир сонун бир касиети бар. Бул дагы Аллах Таала тарабынан берилген. Күйөөсү аялына разы болсо гана аялы киши аялы бейишке кирет экен. Бул Кудай Тааланын сөзү. Күйөөсү разы болсо гана аял киши бейишке кирет экен. Ушунда бири-бирин байлап коюптур да. Аялың төрөсө мисалы роддомго күйөөлөрүн киргизип калган. Киргендер барбы bu nerede? Карантинден кийин ал мыйзамды алып коюптур. Nerede барбы дейин десем? Мен киргемде 2 жолу киргем. Вай апа, төрөш энеңин оюну эмес экен. Ошондон кийин аялдарды көрсөм, кош бойлуу аялдарды көрсөм, белек бере турган болуп калдым. Тааныбасам дагы. Себеби өзүнүн өмүрүн тобокелге салып, аял киши төрөйт экен, алиги толго болотко, ошо мага өтүп калса болобу магачы. Нерим кармап калды да роддомдун ичинде. O radom sırtında 5 kol tek emez har kандай adamlardı gördüm. Biri mas kıykırıp жүрдü. Aynekti karab. Şu yerden çıkındağı prama yapankına ketkin de battım. Nege desem hem dağı kız törödü 7-ci жолу deydi. Men ayttım Kuday Taala bergenine şükür debespe 20 yıl 30 yıl çok yaşap şu kızdı dağı berбей koysam ne kılat ele bar go ошондойлор desem men dağı erten birsi günü bir uuldu bolsam ал бойго жетсе үйлөнө турган кези келгенде бирөөнүн үйүнө барамбы кудалыкка өй силерде бир гүл бар экен бизде булбул бар эле шуну силердин гүлүңөргө кондуруп коеюн деп келдим деп барамбы же кечке эле куда күтүп отура беремби дейт Кудайга шүгүр деп бир аксакалды көрдүм колунда гүл кармап алыптыр мен эми келин көргөнү келген ошойт же кызын көргөнү келген ошойт деп ата келиңизди көргөнү келдиңизби десем жок кемпирден эле кабар алганы келдим дейт энем төрөп атабы десем эмне бизге болбойбу дейт Kampır dedi. Vur bu kız bu dediler. Yine özüm ya şu sırayken gete ver elini göreyim. İçime jel tolup kaldır canlı elini göreyim. Konsertlerde bir konserte aldı da bir yine öz oturgan eken daha yine en aksakalı siz ekensiz yaşınız kaçada desem 88'de balam dedi. Siz de olayın bir bata verip koyun konsertin başında var o siz bata verip koyun başlayıp koyun dua kılıp koyulu konserti zor başlaylı dua verin siz de olayın desem ben de olayılmaysın balam dedim. Nege siz de olalmayın desem men de oluş için 8 tane töre ve 2 yerge deyişin gerek balam dedim. Anda siz de olalmayın dedim. Bir yerde mi ulu muğundaki apalar dağı var eken, bir yerde jaş gelinler dağı var eken apalar sizlerge dank jana dünk nege sizler temir ayalısızlar. Sizde original ayalдар azırkı gelinler sizlerde bolalmaydı. Nege sizler kılgan işlerdi kılalmaydı azırkı gelinler. Hazır polный var. Sizler o laganga kir juytilenger, tandırgan nandı jabatilenger, o çokot o gözüңөрдөн жаш чыгып үйлөп atıp tamak pişirçilenger, uy saytilenger, keltegem jeytilenger oşo malda. Gelin bolgon muаңыздардан. Азыркы gelinler андай кыла албайт азыркы gelinler. Pampers бар, полный слово. Азыркы gelinlerçi жашап эле берсе болду ушундан. Amma nesenle жашап берсе болду азыр. Турабы? Мурункудай. Индийский кино көргөндөр барбы араңыздарда апалардан? Барбы? Индийский кинода митет го? Күйөөсү аялына карап, "Моножум дуния, ояха, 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 топчу жака" деп мында ырдап кетет. Келе айтканда үйүнө көчөдөн кыйкырып ырдап келет күйөөсү митет го. Дивано тум пасиңае, ю мускурае, тум эле жалежа, сапне ки хае, абсаканонам, дилная сокоям, тяри миле хогаям, гучу гучу хута хэ, тяри миле хогаям, гучу гучу хута хэ. Мына индийский түшүнгөндөр кол чабып атышат мынакей. Түшүнөсүздөр индийский? Десе аялы дагы рач келиптир деп күйөөсүнө карайт дагы анысы дагы чуркап элестетип ырдап барат митет аялы дагы күйөөсүнө карап суличи сураттам жади жалилагам айы майы хай чупи калнилагам фатракама кама дилнака салнаки Сачина, пяри мили пехла, пехла пяр хэ.
кучакташып калат. Ошентсе эле 5-6 түштүк баласы келет го, жетелешип алып, алар дагы ырдайт, минтет. Ата-энесине карап, "Ошини көтүкей, жошини тегилип алам. Ошини көтүкей, жошини те." Мен жаттадым ушинтет экен. Ишенбесеңиздер азыр YouTube'га кирип угуңуздар. Ошини көтүкей эле дейт экен. Bizde emnege Hinduslar көп қой, екон тұтып алдым да мына сөзді қотарып берші дедім. О, şimdi götükey деген сөз. Не деген сөз? Десем, Hindus айтат, о ажарлуу, мен сені сүйем деген сөз екен ол. Анда индийский кишилерге жакшы экен да, аялына карап, ей, дивана десе, о, şimdi götükey. Десе аялым, о, мен ам götükey. Кыргыздын эркектери ырдап келе үйгө биздикилерне. Кыргызстанда жашаган кишилер ырдап келе үйгө. Мисалы, Ece, kүйөөңүз ырдап келеби? Биздикилер не болгондорду айт? Ичкенде ырдайт дейт мына кен. Биздикилер ичкенде ырдайт, Өзү биздикилер ичкендечи бир эле жерде тура берет. Баскандай боло берет, бир эле жерде тура берет. Дөң болуп калса кайра аркага кетет анан. Үйүнө келет, эшикти ачкан болсоң, биздин аялдар ырдап тосуп аласыздарбы аялдар күйөөңүздөрдү? Ким мен ырдап тосуп алам деген аял барбы? Кол көтөрүп коюңуздар. Ырдап тосуп алган аялына бир дагы жок экен. Биздикилер мас болуп келсе, күйөөсү эшикти ачса, тушуңда турган болсо, биздин аялдар минтет. Ой жаным, ичип алыпсыз, кириңер үйгө шарманда болбой, жатып алың, эч ким көрбөсүн деген аялды көрө элекмин мен мисалычы. Ондай аял болсо керек, же барбы? Биздин аялдар минтет, эшикти ачсаң, тушуңда турган болот, токумун жеген аялдар бар, мындайынан тосуп алган. Минтет аларчы. Майныңыз үлгүрү жетим алкаш. Арак ичпей усы ичкири машинан тормуш иште уруп кеткир сага тигинден бери өмүрү жакшылык көрбөдүм, өмүр маягына чейин жакшылык көрбөдүм, ошону сага тигилигин алып бекке тийип алган жаш болот эле. Жаш кезинде эле башка бирөөгө тийип алат десем, үйдөгүлөр болбой сага бердим. Эмнеге десе, сен мойнуңуз үлгүрү арак ичпей, сар ичкир. Успейт еттиңерби? Эмнерде бак кичинекей бир бала ырдады го, Нонча бала, Сонун ырдады, майда кыздарды, бийчелерди коюп алып, өмүрлүк жаргылып алайын дейт, Канчага чыктың десем, 7ге де. Шу баланын ата-энеси бар ушул жерде. Кимин баласы ушу? Ошо ырдаган кичинекей бала, кимин баласы? Сиздикиби? Ой, жака кирип албам кыздарга дейишип атат. Каныңыз. Зор бала экен, ушу бала кана, ушу баланы кое берип койгулачы мага. Ушу бала жак, берке балам, берке. Я мына балам. Жүгүнүп кой. Пакылан кылып кой. Жүгүнүп кой. Неме атың ким сен балан? Бексултан. Бексултан. Канчага чыктың ошондо? 7ге. 7ге. Чоңойгондо эмне болосуң Кудай кааласа? Ырчы болом. Ырчы болом. Бир кол чаап коюңуздар, ырчы болот Кудай кааласа. Ниетиңе жеттин, майлы? Үйлөндүңбү? Жок. Үйлөнүп турай. Аяш каякта? Аяш каякта? Бексултана бир куплет ырдайлычы экөөбүз кандай болот экен? Да кайсы ырды билесиң? Айылымды билем. Кайсыны? Айылымды билем. Кана баштачы айылымды бир куплет. Кызыксан келгин айылга, кызыктуу киши жайында, жашоонун таттуу күндөрүн өткөргөн сонун айылда. Жашоонун таттуу күндөрүн өткөргөн сонун айылда. Айылым алтын бешигим, алмаш кыз куттун кешигим. Аппак күлгөр олсун, ар дайым атыр тегизим. Кол чабылар сага. Бексултан, майлы? Чоңойгондо сөз ниетиңе жеткин, майлы? Ырчы болгун Кудай кааласа, элибизге зор кызмат кылгын. Эме Бексултан, мени карачы, каяктан болосуң? Айылдан болом. Не? Айылдан болом. Топчу секин сүйлөттү, каттыраак сүйлө. Каяктан болосуң? Айылдан болом. Кайсыл айылдан? Эркинто айылынан. Каяр? Эркинто ай. Эркинто. Өзгөндө беле? Өзгөндүктөр барбы? Эркинто мына. Бексултан беле? Бексултан. Мен 5 та кызым бар. Арасында сага кылагыгам бар эсчо. Кандай кылабыз биягын?
Ha? Birinci klassın bu? Ооба. Birinci klasga barganda kızım aytkam, kızım 5 ap kelsen 500 so'm berem desem boldu dedi. 500 so'm ap geldiler, 5 ap geldiler 500 so'm berdim. Ekinci günü 2-5 ap geldi, 1000 so'm berdim. Üçüncü günü 3-5 ap geldi. Biz yarım ming berdim, üçüntüyle koyup ketip atattım. Bir günü 37 ta 5 ap kelip aldı. Kızım buna koyup gitti koy, 37 5'in 500 so'mdan yaman köp bolot eken. Her bir 5'ine 300 so'mdan berem desem, ata özü ecek hemen 400 so'mdan alıp atam deydi. Bir baladagı jetiге çıkıptır. Apa men Sultan Sulayman bolam deptir çoңoygондо. Bilesizler mi Sultan Sulayman'ı? Kim ele al? Hani paçen güyösü bile kim ele? Sultan Sulayman kim ele? Ha, Hurrem dinlemesi. Ha, Sümbül dümüldörge teşes çok hala. Var mı? Şu Sultan Sulayman bolom deptir dese, apası ayttir balam Sultan Sulayman bolup ne kılasın lan ayaldары köp bolot desem ne oluptur men dagı ayalım köp bolot deptir bayak bola. Vay, şunça ayalığım ne kılasın dese, şunça ayalım ne kılat dile. Biri tamak kılat, biri kir juyut, biri idiş juyut, biri tamak kılat, biri sizge jardan beret, biri maga jardan beret. Dese, oy, şunça ayalda ne kılasın balam, şu kimisi menen jaşaysın dese, men hiç kimisi menen jaşabayım apa. Men siz menen jaşayım. Jeti jaşar bala. Vay men menen jaşayım. Şunça ayalım menen kim jaşaydı? Men siz menen jaşayım. Meni törөгөнсүз, tarbiya verip çoңoytуңуз, ak süt beregensiz. Uşunça ayalım menen onu atam jaşaydı deptir. Dese atası mınдай telefon çıkıp oturgan eken telefon ırgıtı örüp, bolan peşeneň toskun ömrüňe bereket tap. Bilayim niyetiňe jetken bolgun ha. Malades Bek Sultan biz kettik. Topçuğa iyigilik bolsun, konsertlerde jürür. Men konsert koygonda ırdap beresin maylı gelip. Ооба. Sözsüz mü? Ооба. Boldu. Sen üylөнгөндө men toyuňa baram maylı? Ооба. La şunça erkektin al, şunça kişilerin aldında maylı? Ооба. Ne da stupinsin de. Tangel bolsaň da. Oldu, süleştik mi? Ооба. Çok iyi olasın bu? Ооба. Oşon şunu uyalıp atkan turбай. Rahmat tuğanдар, жақшы күндерде көрüşөйлө. Құдай таала кимге кимди кошкон болсо, бардыгы мени кошо карысын. Иштерге ийгилик болсун, жақшы күндөр көп болгон болсун. Рахмат. Кожо Жакпар. Ийгилик ишиңе. Көп болду эми кетейле мына. Кожо Илдаш Кожаев ажы бала болдуң а? Умурага барып келдиңби? Туғандар, мына шакар апала да бул өлүнө. Аралаш бала бул, универсал бала. Ишиңе ийгилик болсун аңгарма, ишиңе ийгилик, кызматың кыла бер. Рахмат. Канат Шанаев. Рахмат. Сахнага биринчи алып келген акем аябай сыйлайм. Эми улантайлы кайрадан сиздер үчүн Нур ансамблі. Тос алыңыздар. Танцевальная группа Нур, встречайте.
Давайте похлопаем. Нур ансамбля. Мы продолжаем танец кошки. Она к нашему подъезду пришла, побродила, ничего не нашла. Вся ободранная, но хвост любой, лишь один печальный глаз голубой. Кошка беспородная, ты сидишь голодная, позабыта, брошена. Что же тут хорошего? Из дома принесем молочка, хлеб и жареные окорочка, и объедки соберем гостей. Поправляйся, наша киска, толстей. Кошка беспородная, ты сидишь голодная, позабыта, брошена. Что же тут хорошего? Но ночами она что-то грустит и, возможно, никогда не простит тех, кто выбросить ее спешил. Ведь ни сердца нет у них, ни души. Кошка беспородная, ты сидишь голодная, позабыта, брошена. Что же тут хорошего? Мы оставили ее у себя, и у кошки появилась семья. Больше нет в душе у кошки тоски, для тепла ей вяжет мама носки. Кошка беспородная, больше не голодная, ходит, улыбается, с бантиком играется. Кошка беспородная, больше не голодная, ходит, улыбается, Васькой называется. Давайте похлопаем, а? Такие милые, такие красивые. Biz davom etamiz. Keyingi sahnaga chaqiradigan O'sh shahrining qizlari Nur ansambli raqqosachilari. Davom etamiz. Sevgili
yozmading Yo'q qanchalar sevar deya sunarmisan o'zimni Omadlaring ko'z-ko'z qilib yondirasan ko'zimni Yo'q qanchalar sevar deya sunarmisan o'zimni Omadlaring ko'z-ko'z qilib yondirasan ko'zimni Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim, nozli gulim Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim Sen meni yolg'izim, oyizli nozli gulim Sen meni sevgilim, nozli gulim, nozli gulim, nozli gulim Nur raqqasachilari, rahmat qizlar. Nina, ketmay turing. Можно вас, можно тебя. Как вас зовут? Нина. Nina. Hurmatli ayimlar, janob mirzolar, дорогие гости, hurmatli aziz mehmonlar. Ninaga necha yosh berasizlar? Nechiga kirdi deb o'ylaysizlar? Вот сколько ей лет примерно? Так. Вот вы скажите, сколько вам лет? 18 ga chiqqaningizga necha yil bo'ldi? 62. 62. Давайте похлопаем. 62. Машаллах. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 Nina 여자 Николаевна, 1962 года рождения, до нашей эры. Давайте похлопаем, Нинапа. Не болейте, живите так долго. Вот здесь қап кеткен, зеркіп кеткен жатта. Давайте похлопаем, қол шапкос. Самая очаровательная, красивая, молодая солистка. Рахмат. Мен қаншаға шықты деп ойлайсың ба? 16 деп ескерді. Рахмат. Сонымен болды да? Эми ушундай маңайды улантайлы, анан дагы бир нерсени айтайлы. Бүгүнкү концерттин аягында буюрса топчудан сиздерге сюрприз болду. Ташкентке 2 кишилик путевка ойнотобуз. Бир кол чапкырсаңыздар болор эт топчуга. Рахмат. Биз улантайлы, кайрадан ушул концертибизди куттуктап, топчу мырзаны, топчу досубузду куттуктап, чыгармачылык инсандардын арасында дагы бир өзүнүн зор орду бар. Биздин кесиптешибиз Роза Арзиева сиздер үчүн ырдайт. Кол шаулар!
сөзін дебейсің да жаным, құшағыңа еріп кеттім. Мен да сөзін дебейсің да жаным, құшағыңа еріп кеттім. Жанарымды жұмдым, құпияңды білдім, мендек жүрек сыйбай тегелі. Төмен қарап тұрдым, ер жұмайып күлдім, ашық емес болсың сен неге. Жанарымды жұмдым, құпияңды білдім, мендек жүрек сыйбай тегелі. Төмен қарап тұрдым, ер жұмайып күлдім, ашық емес болсың сен неге. Ашық емес болсың сен неге. Ваши бурные аплодисменты. Мы продолжаем. Для вас выступает Назима Камчебекова. Я сегодня отмечаю день любви, который, может быть, помнишь и ты. Громко музыка звучала без конца и без начала. Все нам дарили цветы, были белее снега свадебные цветы. Не улыбался ты, это было как во сне. Чистый букет надежды, свадебные цветы, свадебные цветы до сих пор живут во мне. Будет в жизни нашей много дней таких, как этот, может быть. Знаешь ли ты, все вокруг в волшебных красках, бесконечных нежных ласках. Ты и, конечно, цветы были белее снега, свадебные цветы. Не улыбался ты, это было как во сне. Чистый букет надежды, свадебные цветы, свадебные цветы до сих пор живут во мне. Ну что, с праздником весны! Споем! С праздником! Чистый букет надежды, свадебные цветы, свадебные цветы
во сне. Чистый букет надежды, свадебные цветы, свадебные цветы до сих пор живут во мне. Спасибо, Шоу Рахман. Ваши бурные аплодисменты. Biz улантабыз кейінгі сахнаға шыға тұрған инсан өрші мықты шоумен Талай Эшмурзаев. Жайнаған бермедім, көрсем деп дегдедім, сүйерімді сезбедім, шақырсам келбедім, қанша рет хат жазсам да аға жоғын бербедім, жаным сен неге келбедің? Қанша рет хат жазсам да аға жоғын бербедім, айтқанға неге көнбедің? Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Келші гүлім, келші сүйім, бой көтерме қалт еле. Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Наздана бербе кеч келе. Жақындап атайын, жанында басайын, сүйбейм деп қинасаң, шарт алып қачайын. Гүл қармап жолығуға келіп алып сен дедім, жаным сен неге келбедің? Өңімді түшімді да жалғыз ғана сен дедің, жаным сен неге келбедің? Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Келші гүлім, келші сүйім, бой көтерме қалт еле. Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Наздана бербе кеч келе. Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Келші гүлім, келші сүйім, бой көтерме қалт еле. Келші гүлім, келші сүйім, назданасың емделе. Наздана бербе кеч келе. Қарабай қоям мен деле. Талай Эшмурзаев. Қолшаулар. Дорогие дамы и господа, мы продолжаем без улантабыз. Қайрадан сіздер үшін сахнада мықты өрші аймежекевіз Нурқыз Саитова. Gülündey jıtынан тегеренем, чаркайланып ала үчүн эбеленем. От кысылга канаты айрылса да, түтүп тура барына энеден. Кумарланам ан сайын, кумарланам ан сайын.
иштеби бала деген жүрөктү толгоп турган кандай ыйыгал сезим дегиштеби кумарланам ан сайын жытыңан иске садага деп айдайым садага деп күндөйүм апа кең алкан менин энин бир эрке бала селен өтө тура зулдам өмүр деген мына бүгүн мен өзүм эне болуп эзилишип олтурам бала менен кумарланам ан сайын жытыңан иске садага деп айдайым садага деп күндөйүм апа кең алкан садага деп айдайым садага деп күндөйүм апа кең алкан Нуркыз Саитова. Biz улантабыз. Казахский танец. Танцевальная группа Нур. Встречайте! Көзіңді жұмсам да көрем сені еңседе арманым қоңыр желі күні бола алатау бақытыма күні бұл көктерем көлеңкелі күні бұл жұлдыз күні болайын күні бола алатауым күні бұл жұлдыз күні болайын күні бола алатауым күні бол жұлдыздар жымыңдасқан күні бол аппақ аяшы аспан алданба жүрегім енді қайтып арманға кезінде есік ашқан күні бол жұлдыз күні болайын күні бола алатауым күні бол жұлдыз күні болайын күні бола алатауым көп іздеп мен бүгін оны таптым бастадым бір әнім махаббаттан аққайың аялап арманымды күе боп көкөзені күліп жатты күе бол жұлдыз күе болайын күе бола алатауым күе бол жұлдыз
Танцевальная группа Нур, ваши бурды, аплодисменты. Рахмат. Ушунча движение кантип жатташат билбейм. Жакшы отурасыздарбы? Анан арканда суроо болуп атат. Негизи кожо өзүң тууралуу айтып берчи. Тиги бардыгы сени орус деп атат дейт. Анан улутуң кандай дейт. Атам татар, апам узбечка. Келиңиздер кыргыз болот, күйөө балаңыздар болом. Рахмат. Рахмат. Ош, Юго-Восток району, Мирсатова 21-ге түшкөнмүн. Кожо отсунбу дейт. Негизи туугандар жок. Мен толук атым Кожо эмес. Мен толук атым Гайнахужа. Фамилиям Жакпаров. Отчеством Юлдаш Худжаевич. Жакпаров Гайнахужа Юлдаш Худжаевич. Майли чап алыңыздар. Рахмат. Садакалар башталды окшойт. Айзыректи ыртап берсинчи, суранабыз дейт. Айзыректин көрмөндаш бир кол чаап коюңуздарчы. Болду, пока даярданып турасыңдар дейт. Анан негизи ушул сахнага мен чыккандан бери келиниңиздер мени сахнада көргөн эмес. Негизи артисттерди мындай жаман көрөт. Бирок бүгүнкү концертке өзүмдүн келинчегимди алып келдим, мына камерага тартып атат деди. Ошо келинчегимди сиздер менен тааныштырайын. Ким кандай кыргыз кызга бул күйөө бала болду экен десеңиздер, сурооңуздарга жооп. Гүля туруп койчу. Тамашалаштым. Бирөөнүн аял яман кызга какты экен. Тамаша тургандар. Эми азыр топчу суроолору боюнча инибиз дагы бир ырды айт, Бексултан кийинкирээк. Ага чейин биз улантабыз. Кайрадан сиздер үчүн танцевальная группа Нур бичлер тобу. Тосуп алыңыздар. Часики.
Қол шапқыңыз. Топчу Оторбаев сіздер үшін сахнада. Salamın köp parasın, Жалт көрініп сен нұр шашасың. Ақ сүйіңді көп жашырбағын, айтып тұрат сенің көз қарашың. Жаздың жартаңындай маңайың ашық қарындашымай, сүйі сенде сезілет, сүйінің сен ханышысындай. Сенден алыс кете албай, аңсайын саға ашығамын-ай. Сенден сүйі тараған, сүйінің сен ханышысындай. Camınıp sır sezimimdi caşıramın. Göz karışın görgün sayın, karındaşın sağa ayta albaymın. Yakın baramın otoy canımın, canım sağa aşıramın. Sütün karışın mağa calasın, canım menin hanışansın. Жаздың жартаңындай маңайың ашық қарындашымай, сүйі сенде сезілет, сүйінің сен ханышысындай. Сенден алыс кете албай, аңсайын саға ашығамын-ай. Сенден сүйі тараған, сүйінің сен ханышысындай. Жаздың жартаңындай маңайың ашық қарындашымай, сүйі сенде сезілет, сүйінің сен ханышысындай. Сенден алыс кете албай, аңсайын саға ашығамын-ай. Сенден сүйі тараған, сүйінің сен ханышысындай. Жаздың жартаңындай маңайың ашық қарындашымай, сүйі сенде сезілет, сүйінің сен ханышысындай. Сенден алыс кете албай, аңсайын саға ашығамын-ай. Сенден сүйі тараған, сүйінің сен ханышысындай. Қол шаулар! Топчу Оторбаев жетектеген Нұр ансамблі! Ең мықты шул концерттің режиссері, продюсері, Нұр ансамблінің жетекші, президенті, хореографы, просто красавчик! Топчу Омалдағы қол шаулар! Без музыка. Ушул қол шаулар Топчу саға, бұл сенің игілігің, бұл сенің жана сенің командаңдың артында чоң мене тұрат. Бар бол, ушул қырғыз еліне, қырғыз жеріне жақшылықтарда қызматта қылып, қырғыздың желегін көтеріп, международный форумдарға, международный фестивалдарға қатысқан мықты Нұр ансамблі болушыңарға біз тілектейміз. Қол шаулардағы бір жолы.
Sonun solun biriktir, bana berer. Konvert özüň alır. Mende jogolup kalışı mümkün. Nany berer. Tak, dağı barby bir öjany bir nesler alıp geldi, berer gilesek. Tak. Alıp geliňizler güldürdü, puldardı deseň. Keliniz kana bismillah. O jırny konvertler kelip atat ana. Kana apa? 2 yaş baxtı olsun. Qutuqtayız keliniz. Qas süylep qo'yas. Hurmatlı bugünkü keçenin körüçleri. Biz alıskı çoğulaydan at arıtıp Ükəviz Toçe'nin konsertinde kelip oturabız. Toçe, sana çoğ iyilik kalayız dayım deyin soluk daval. Mına 12 yıldan beri sakınanı güldötüp, kança baldardı, kızlardı terbiyelap keletasın. Жалпы ел, мына 12 жылдан бери жалпы елдин жан дүйнөсүн байытып келатасың. Сага чоң ийгилик, ден соолук каалайбыз. Ошондой эле ошол тарбиялап жаткан кыздарыңа, балдарыңа ден соолук, ийгилик каалайбыз. Ошондой эле сенин концертиңди колдоп, коштоп келген артисттерге да ийгиликтерди каалайбыз. Ушинтип сахнада жаркырап, жанып, жылдыз болуп жүрө бер. Сага ден соолук, ийгилик, арзулаган белегибиз бар, туугандарың атыңан. Рахмат, эжеме кол чаап коесуздар. Топчу. Той кут болсун, той кут болсун дейм да, концерт кут болсун. Рахмат. Апа, канчанчы кызсыз сиз? 64, нени 62 эле десең. Апама кол чаап коесуздар. Рахмат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, бүгүнкү Нур би ансамблинин отчеттуу концертине бардыгыңыздар кош келипсиздер. Буюрса Нур би ансамбль ар бир кыргыздын, ар бир Кыргызстандын жаранын жакшылыгында кызматта. Ал эми жетектеген хореограф, режиссер, продюсер Топчубекке бир өзгөчө кол чаалары болсун. Жалпы мына ушул кичинекелердин ата-энесинин атынан биздин атыбыздан ыраазычылык, ийгиликтер коштосун. Дагы бир жолу куш келипсиздер. Aman esen üngüzlerge jetip alыңыздар, барып алыңыздар, ош шары! Келе жатқан жаңы жылымыздар міне!